Урматтуу коллегалар, мынау азыркы мыйзамды колдоп бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Ошол мыйзамдын негизинде чыныгы мындай парламентте талаш жаралды. Өзү ар бир маселе ушундай болуш керек, талаштан тактык жаралат. Анча мынча эмоциялар, анча мынча бири бирибизге мындай сындар болуп кетти. Ал үчүн бири бирибизди мындай иш учурундагыдай эле мындай кабыл алышыбыз керек. Эгерде менен кичине бир аз өтүп кеткен болсо, сиздердин баарыңыздардан кечирим сурайм. Мен өзүмдүн жеке кызыкчылыгым эмес, жалпы сиздердин кызыкчылыгыңыздар, жалпы элибиздин, жаштардын, жаңы партиялардын эртеңки боло турган шайлоонун таза болушуна аракет болгон күчүмө аракет кылдым. Терең ыраазычылык билдирем. Мына, биринчи окуудан кабыл алып бердиңиздер, эми экинчи, үчүнчү окуудан дагы ушундай кабыл алып беришиңиздерди суранабыз. Сиздерге чоң ыраазычылык, рахмат.